Урматтуу мекендештер, быйыл биз биринчи жолу Шотландияда Орта Азиядан келген, айыл чарба жумушуна келген биздин мекендештерибизди аларга бул жерде жашаган өздөрүнүн мекендештерин менен бирге жолугушуп футбол турнаментин өткөрүп бергени жатабыз. Футбол турнаменти биринчиден бул мекендештердин башын бириктирип, алардын мекенге болгон сагынычын биз өзүбүз биринчиден тамакты ашыбыз менен, экинчиден баарлашуу менен, үчүнчүдөн спорт бул ар дайым биргеликте, биримдикти алып келе турган оюндардын бири болуп эсептелет. Ошол спорт аркылуу биз жердештерибизге, мекендештерибизге колдоо көрсөтөлү деп чечтик. Себеби акыркы мезгилде бизге Орта Азиялык мамлекеттерден көптөгөн айыл чарба жумушуна келе баштады. Мындайча айтканда, бир эле Кыргызстандын ичинен 13 миңден ашуун айыл чарба жумушуна биздин жарандар тартылууда. Ошондуктан бул оюнубуз аларды бул жерде жалгыз эместигин, алардын өздөрүнүн укугун, алар өздөрүнүн бул жерде ким экендигин жана ошондой эле бул жактан үйрөнүп кете турган көп нерселер бар экендигин биргеликте баарлашып, чечишип, жана ошондой эле бири бирибизге мотивация берели деп ушул оюнду уюштурууну чечтик. Бул оюнга айыл чарба гана жумушундагылар келбестен, бул жерге жергиликтүү, бул жерде жашап калган мекендештерибиз жана ошондой эле жергиликтүү бийликтен жана элчиликтерден да келиши күтүү болуп турат. Андан сырткары дагы эң кызыктуусу, Европадагы диаспоралардын лидерлери дагы келип катышып, алар өздөрүнүн практикалары менен дагы бөлүшүүгө даярданышууда. Ошондуктан 17 августта жекшемби күнү баардыгыңыздарды биздин футболдук Орта Азиялык турнаментке баардыгыңыздарды чакырабыз. Мен Рахат Жусупова, Эдинбург шаары, Улуу Британияда 20 жылдан бери эмгектенип жана жашап келе жатам. Ошону менен эле бирге эле менин кесибим башка болсо дагы миграция менен жашап, эки ортонун ортосунда көпүрө катары көптөгөн инициативаларды көтөрүп, мамлекеттин ортосундагы биздин миграциядагы мекендештердин кызыкчылыгын эки тарапта тең коргоп келе жатам. Ошондуктан биз менен ар дайым бирге болуңуздар. Бул жерде мен эки нерсени айтып кетким келип атат. Биринчиси бул агентстволордун бири-бирине алмаштырганы, жумушту алмаштырганы. Мисалы үчүн бир эң эле менин көзүмө мындай чоң көрүнгөн нерсе бул агентстволор жиберишет козгарын терген фермага. Козгарын терген фермада алардын сезону бүтүп калат. Же болбосо козгарын батыраак өспөйт экен. Анан алар жумуш жок күнү, козгарын өспөгөн күндөрү алар жумуштарын неме кылышка туура келет. Үйдө отурушка туура келет. Төлөбөйчү. Ал эми ошол козгарынын жумуш сезону бүткөндөн кийин аларды мүмкүн болсо ошол агентстволор мүмкүн болушунча оперативдүү түрдө жумуш керек фермага батыраак которушса, ошондо биздин жумушчуларга дагы эффективдүү болмок, и фермаларга да эффективдүү болмок, чем аларды кармап отургандан көрөчү. Бул агентстволордун жумушу. Бирок агентстволор дагы биздин каналдар аркылуу кайрылып көрдүк. Алар айтат, биздин жумушчуларыбыз жетишпейт дейт. Ушунчалык алып келип аткандан кийин кандайча жумушчулар жетишпейт. Бул деген жөн эле биздин Алтайга келгендердин тагдырын ойлонбогон, алар кызыктырбаганы. Себеби биздин мекендештер алар бул жерге кандай гана кыйынчылыктар менен келип атышы мүмкүн. Кредит алып, жол киресин алып келишет. Аны төлөш керек. Бала чакасын алар келгичекте акча салгычакты акча алып тур деп
тамак аш алып тур деп дагы кредит алып келишет. Ошондо где-то бир жол киресине анан балдарына 150 миңдей кредит алып келсе, анан 3 ай иштеп, аны тапкычакты эле жумушу жок калышат дагы. Анан аргасыздан алар башка жумушка иштеп кетишке өздөрү аргасыз болот да. Бул жерде агентстволордун дагы бирден бир немеси аларды илlegальный иштеп кеткенге түртүп атат десем болот да. Биздин мекендештерди жөндөн жөн күнөөлөй бериштин дагы бир жак тарабы бар да. Ал эми дагы бир түрү бул жумуш табылбай калганда же болбосо фермалардын аларга болгон мамилесинин себеби фермалар мурда поляктар, украиндар, албандар иштеп келе турган болсо, азыркы убакта кыргыздар, Центральный азиялыктар, Орто азиялыктар келип иштеген үчүн, борбордук азиялыктар келип иштегендиги үчүн алар биздин cultural difference деп коет. Маданияттагы өзгөчөлүгүбүздү билишпейт да. Ошону мүмкүн болушунча бизге окшогон эксперттерге кайрылышып, маданиятын фермаларга биздин немелерди, мекендештерди Кыргызстандан үйрөтүп чыккандай, азыр үйрөтө башташты, кандай болуп өздөрүнүн кандай алып жүрүш керек экенин, бул жерде кандай болоорун, закондорун. Ошол сыяктуу ошол фермерлер, ошол менеджерлер дагы бир аз курстан өтүп коюшса. Бул Центральный азиялыктарга cultural approach кандай болуш керек, маданияттык түрдө байланыш кандай болуш керек. Себеби мен фермаларга барып сүйлөшөм да, тиги менеджерлери, супервайзерлери менен, себеби биздин мекендештер суранышат, келип кетесизби деген сыяктуучу, жөн деле. Анан барып сүйлөшүп отурса, бир фермада айтат, биз мурда башкаларды алганбыз, алар бири-бири менен мындай биргеликте эмес дейт, башка улуттагылар. Ал эми Орто азиялыктар бири-бири менен биргеликте, бирин-бирин поддерживать, мындай колдошот дейт. И аябай жакшы да иштешет дейт. Ошон үчүн биз кайра-кайра өзүңөр келгиле деп, жакшы иштегендерин дейт, кайра-кайра жылына кайра чакырабыз дейт. Ошондуктан биздин мекендештер дагы мүмкүн болушунча түшүнүп, бул мисалы үчүн айрыкча Москвадан келген, иштеп келгендер ойлонушат, визанын түрү, эми Москвада визанын түрү жок да, алардачы. Алар бир иш жакпай калса, 1-2 айдан кийин башка ишке жыла берет экен. Мен ушул жерге келип, ошол мигранттардын өздөрүнөн түшүндүм да, биз башка жака жыла берет элек, бул эмне үчүн жылбайбыз деп. Сиздердин бул 6 айлык виза бул фермага, айыл чарбага иштөөгө гана деп бөлүнгөн. Ошону бузбаш керек. Ошого 6 ай иштеп, анан ошону бузбайсыздан кайра кетсеңиздер, фермаңыздар сиздерди кайра чакырып, азыр мен кечээ күнү эле барып жолугушуп келдим, 4-үнчү жылы келип жаткан биздин мекендештерибиз бар. Биринчи жылы жакшы иштесе, экинчи жылы аба ырайына караштуу ошол иштеген жарымын эле иштеп кетишти. Бирок ошентсе дагы регулардуу түрдө акчалары акча жасап кетип атат, өздөрүнө экономикалык жактан колдоп атат десек болот да. Ошон үчүн мүмкүн болушунча законду сактасаңыздар, ал эми фермага алып келген агентстволор дагы мүмкүн болушунча эффективдүү иштесе, бул жумуш жакшы болот эле деп ойлойм. Анан менин оюмча, бул бир канча фермаларга барып, алар менен сүйлөшүп, мына акыркы 4 жылдан бери, 3 жылдан бери алар менен жакын иштешкенден баштап байкай баштадым. Мүмкүн жанагындай жыл аралык, жыл бою иштеген фермаларга мүмкүн болсо 1 жылдык эле виза берсе эмне болот деген дагы суроо болуп атат да. Себеби буларга фермага да эффективдүү болмок, агентстволорго дагы, биздин жарандарга дагы. 1 жылга келип, 6 ай дем алып, кайра 1 жылга келип иштесе дагы болчу да, же 8 айга.